Кеттик, эже, айдаң, айдаң, эже, шарчабаң. Туруң, туруң, туруң. Кеттик, кеттик. Мекендештер үчүн баскыла, кара, баскыла. Мекендештер, амансыздарбы? Болушунча Москвадагыларга ушул видео менен бөлүшүп койгула. Кайыргүл эжекебиз мына Шелковскаяда точкасынан сырткары, Нурбек фермадан сырткары, МКАДтан 15-20 километр сыртка дача алып, үй алып, буюрса, сүйүнүчү менен бөлүшөйүн деп, анан койлорду дагы бул жака коюп, союп беребиз дейт, баштарын куйкулап, ичек чабагынан жууп беребиз деп чакырып калды. Эжекебизди үй боюнча куттуктап койсоңуздар болот, эже. Ишиңизге ийгилик. Чындап сүйүндүм, эже. Биздин мекендештер поддержкасын көрүп, чындап молодец. Ар дайым ушул жакшы комментарий менен болсо деле поддержка кыла бергиле. Эки ооз сүйлөп бересиз. Мекендештерге чоң чоң рахмат мени колдоп, ушунча мен үй алам деп элестеткен да эмесмин койсо деп. Ооба, чоң ыраазычылык билдирем. Дагы колдооңуздарга ишенем. Ушу келсеңиздер, койлордун түрлөрү бар: казан, очок, ичеге, карын бүт бесплатный жууп, бышырып алып кете берсеңиздер болот. Анан эми жумурткалар дагы бар, 10 штугу 150 рубль, домашний ошолор. Адрес жазып койдук. Адреси Шургина Центральный 35. Ооба, ферма Нурбекте дагы бар, Шелковскка жакын жерде, ал МКАДдын боюнда эле. Андан бул жака келип союп кетсеңиздер болот. Союп, башын куйкалап, ичегин жууп бермей канча болот? 1000 рубль. 1000 рубль болот да. Андыктан чалып, байланышып, келип алып кете бергиле. Эжекебизде круглый год кой болот. Видеону сактап алгыла, каналыма катталып койгула, туугандар. Ассалам алейкум.